Эркиндикти сүйгөн кыргыз эли үй-бүлөлүк башкарууга каршы 10 жылдын ичинде 2 жолу төңкөрүш жасады. 2010 жылдын 7 апрелинде адилеттүүлүк издеп, Ала Тоо аянтына чыккандардын арасында Талант Ачекеев дагы бар эле. Баарыбызды үйдө отура берсек, баарыбызды эмет берсек, өзгөрүү болбойт. Ошол күнү эстесем, мындай эмесеңиз, баягы Кудай да жардам берди го дейм. Жаңгыр жаатты, мисалы күн ачык болгондо, ушундай күн ачык болгондо. Жана газга эмеге адам туруш бере албайт мындайчы. Көздөн жаш агызуучу газ менен уулап атылган ок чындык издеген революциянын баатырларын токтото алган эмес. У нас очень, знаете, чувствительное общество, и запрос на справедливость у нас очень. Акыйкаттык керек болгон үчүн жанаябаган эл аянтка чыгышкан. Алар үйлөрүндө балдарын, ата-энесин баарын таштап, эркиндик үчүн күрөшкөн. Күрөш майнаптуу болбосо, биз менин оюмча эркин демократиялуу өлкөдө жашабайт элек. Демократияны эл түздү. Биз ошол нерсени баалашыбыз керек. Эки революцияны баштан кечирген эл мамлекетти жарандык пикир менен эсептешүүгө өндөй алды. Мисалы 2020 жылдын балдарды колдоо жылы деп жарыяланышыда жарандык коом тарабынан сунушталган. Демилгечиси балдардын укугун коргоочу Назгүл Турдубекова. В 2018 году мы обратились к президенту. Балдарды колдоо жылы деп жарыялоону мамлекет башчы өзү биринчилерден болуп колдогон. Бул биринчи кезекте ар бир баланын, ар бир жарандын ою, тилеги, сунушу, сыны бийликтегилерге, президентке жетет дегенди билдирет. Ошол колдоонун аркасынан биз канчалаган интернаттарды реформаладык. Алдыда дагы 5 интернатты жоюу алдында турабыз. На пандемию мы бирса победим. У нас такие активные граждане. Я уверена, Сооронбай Шарипович, под вашим руководством мы это преодолеем. Кыргызстандыктардын жарандык жоопкерчилиги жана жарандык сезими да бекем экендиги пандемия учурунда далилденди. Бийлик активисттердин пикири менен эсептешип, биргеликте аракеттен алды. Мамлекет менен ачык диалог түзүп, керек учурда каршы пикирин билдире алган жарандык коомдун конструктивдүү пикирин өлкө башчысы да колдорун жасап келе жаткан иши менен далилдеп келе жатат. Айзагам Чубекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.